Kırgız altının ökülü var da. Kırgız altın. Var. Maaşiler hazır mı nalı? Sen tere daha 26% aksiyanın 19%'ını satavuz deyip ayıt otasın araya. Oşu çın mı? Ova. Aa, sizler ne için bunu sotka verip aksiye 30% arzandan dayı satavuz otasın araya? Ne için kımat malını satmadınlar? Öğretmen aytıp koysun, 5% nere biz mümkünçülüğümüz var. Gelişimlerin neyizde, şu 5%'de satarız. Sizler bu sotka bergenden giyin, bizde aksiye 30% arzandadı. Arzandağın nayı satpaysın aram? Ne için mamleketin kızıkçılığını oylayıp durup, kımat malını satkanca olsun araya, sattınlar gelse? Kimden kızıkçılığı var bu yerde? Ben aytıp koyayım. Şu, ben Kırgız altından sorup atam. Bular sattı da, durup durun. Bu yerde kızıkçılık yok. Bugün günde oşulda şaktı negizde şu komisyanın jetekçileri menen kengeşkenden kiyin ушундай ишке барбасаңар. Комиссия причём бул жерде? Силер сатып атпайсыңарбы? Кымбат малында силер сатпай 30% түшкөндөн анан сатып атасыңар. Бул эмне деген нерсе? 30% ал ага байланыштуу эмес, ушул кылып аткан иш-аракеттерге аркы тараптан болгон реакция болчу. Анда мен муну өкмөттүн өкүлүнө Улукбек Самиевич келип тур, экономика боюнча Улукбек точу иши жооп бересиз да. А вы карасаңыз мына Кыргыз алтын акция 30% түшкөндөн кийин 16% акцияны сатабыз деп, маалымат чыгарып атат. 30% түшкөндөн кийин үчүн кымбат маалында сатабыз деп айткан жок. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Бул акционердик коом, өзүнүн чечими менен ошондой чечим кабыл алат. А биз анда өкмөт ошого макулсуңар силер карап туруп жанда унчуп отурасыңарбы? Бул жерде фондовый рынокто ар бир компаниянын имиджине кандайдыр бир сөздөр кетсе же болбосо публикация болсо ал милдеттүү түрдө акциялардын баасына таасирин берет. Ошондуктан ал жерде жанагы событияларга байланыштуу алардын акциясы түшүп кетти. Эми алардын өзүнүн эрки акционердик коомго биз сен мындай чечим кабыл алгыла, тигинде кабыл алгыла деп кызык ситуация болуп атат да. Акционердик коом баасын түшүргөндөн кийин сатып атат акцияны. Мен жооп берейин ми? Акылбек Үсөнбекович суранды эле жооп берсинчи. Урматтуу Абдывахап Мамадрасулович, биз комиссия түзгөндөн кийин Торонтодогу эле фондолук биржада эмес Центара компаниясы бир жыл мурун планировать айтып жүрүптүр, Нью-Йорктогу фондовый биржага листинг өттү да. Анан ошол жака баргандан кийин алар кичине акциясын сатабыз деген иш аракеттер башталгандан кийин биз да ойлоно баштадык. Анда биз деле сатып көрбөйлүбү деп. Биз баягы разбирательстволор болуп атканда бияктан саясий чечим кабыл алынган, биз сатпайбыз, аягына чейин күрөшөбүз, кийин акцияларды көбөйтүп, партнерлор менен таап, азыр деле ал ойдон кеткен жокпуз, кийин менеджментти алмаштырабыз деп. Бирок ошондой Нью-Йоркто ошондой иш аракеттер башталды дегенден биз дагы 5%га чейин акциябызды сатабыз деген ниетибизди билдирдик. Тилекке каршы дагы эле ошо соглашенияларда 2017 жылдагы соглашенияларда жазылып калган экен түздөн түз кыргыз алтын сата албайт жети күн эрте центрага кайтыш керек деп. Анан биз жети күн эрте центрага кайткыча сиз айткандай акциялар кичине түшүп кетти. Бүгүн азыр ойлонуп турабыз да. Кандай болот, эмне болот экен? Сатабызбы, сатпайбызбы деп. Негизи эле кыргыз алтын 28 жылдан бери бир да жолу акцияны сатып, кайра сатып алып иш аракет кылбаптыр да. Фондовый рынокто эң чоң пайданы ушул жерден көрөт да. Азайганда сатып алып турат, көбөйгөндө сатып турат. Бирок андай мүмкүнчүлүктү өкмөт эч качан караган эмес экен. Сиздин дооңуз туура. Баасы түшкөндө эч качан эч ким сатпайт. Баасы кымбат болгондо сатат. Бирок азыр баягы тактически ушундай жүрүштөр болуп атат да бүгүнкү күн. Бул туура эмес да. Экинчи маселе юридический компаниянын акчасын ким төлөйт сотто катыша турган? Бүгүн биз 1,5 миллион долларды кыргыз алтындын кумтөрдүн эсебинен келген дивиденттердин эсебинен келген акчанын эсебинен төлөп атабыз. Ошол акча толук соттошконго жетеби? Жетпей калышы мүмкүн. Мен айттым эми сот баягы 28 күндөн 28 жылга чейин уланып кете берет экен, биз ошого жараша иш аракеттерди. Юридический компания менен келишимди ким түздү? Бүгүнкү күнү кыргыз алтын менен юридический компаниялар түздү. Бирок аларды бизди мына Теңиз мырза өзүнүн компаниясы аркылуу таап берди. Ошол юридический компания жалпы уткан суммадан процент алабыз деп чыкпайбы кийин? Ошол келишимди ачыкка чыгарса болобу, болбойбу коомчулукка? Биз бүгүн ошого аябай кыйналып атабыз да, ачык эле айтып салайынчы.
көп юридический компаниялар ошондой бонуска иштейт да. Анан ага биз макул болоюлу десек, Кыргызстанда туура эмес элдин баары түшүнүп, силер аларга кошулуп кетиптирсиңер дейт деп, кыргыз алтын коркуп атат. Жок, ушул келишимдерди ачыкка чыгарбайсыңар, анткени буга чейин баардык нерсе жашырылып келип, элден ушундай кылмыштык нерсеге барган болуп атат да. Силер коркпой ачыкка чыгарыңар келишимди. Мында келишим түздүк, эл журт көрүп алды деп чыгара аласыңар ошо келишимди. Жок, сизге жеке чыгарып бере алабыз, бирок эл журт көргүлө деп бере албайбыз, анткени ал жерде юридикалык компания бөлөк юридикалык компаниялар менен соттошуп атпайбы. Ал биздин болгон секреттердин баары договорда жазылууда, анын баарын ачып салсак, анда бул компанияны айдап ийип кайра жаңы компания алышыбыз керек болуп калат. Бирок акча жактарын, каражаттары кандай төлөнөт, ким төлөп атат, анын баары ачык. Ал ачык болуш керек да, кимдин кетип атат, анткени эл бюджеттен кетсе ал элдин акчасы болот да. Экинчи маселе, биз буйруса утуп алсак жакшы болот, бирок өкмөт кабинет министрге. Кумтөр 14 миллиард сом акча төлөп атат да бизге. Эми сот көп жылдан болуп иштебей калса, ошо акчаны каяктан ордун толтурганга мүмкүнчүлүк барбы, жокпу? Эми Жапаров менен өлтүрүп кетип калат, бирок элге силер жооп бересиңер да. Кандай болот мүмкүнчүлүк буяга? Запасной бир нерсе карап атасыңарбы? Бул иш чараларды азыр ошол жараян бүткөндө ошонун жыйынтыгы боюнча иш чаралар бекитилет. Алар варианттар каралган, каралып атат. Мен жалпысына маалымат иретинде дагы бир жолу тастыктап коеюн. 93 жылдан баштап быйылкы жылга чейин салык түрүндө 80 миллиард 500 миллиондон ашыгыраак акча түштү болгону. Быйылкы жылга 9 миллиард 997 миллион каралган кумтөрдөн ошол түшпөй калган эгерде жанакында вариант болсо, биз утулуп калган вариант болсок, бул жетишпей калган ошол 10 миллиардга жакын акчаны биз башка иш чаралардын негизинде толукташыбыз керек. Экономика так түшүп атпайбы? Иш кармак кантип толуктайбыз? Варианттары бар. Ал биринчи кезекте ал донорлор менен иштемей, экинчи варианты мурунку карыздарды пролонгация болсо же болбосо жанакы биз экологияга алмаштыруу жолу менен жана башка 4 багыт бар ошого алмаштыруу. Үчүнчү дагы бир жолу бул чыгымдарды оптималдаштыруу. Рахмат.